Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Ош Чапалак унаа базары, 10-январь 2021-жыл. Кезек сиздер күткөн орус автоунааларына келип калды. Бул жерде 07 унаасы турат, ак түстө. Ага, сизденби? Пулу канча болуп атат? 120, 120 экен. 2007, инжектор. Жакшы. Ак түстө көрүп турасыздар, инжектор экен. 78 менен номерлары. 43 бекен эмнер? 43 09 09 номеруна чала берет экенсиздер. Базар канча кылды? 110 кылды дейт. Мыналарды басканда жабылып, басканда ачылат окшойт менимче. Пробег 73 миң экен. Тез арада сүйлөшөсүздөр. Жакса аласыздар, бааны кыласыздар. Мына, туугандар, ушундай. Дөңгөлөктөр кышкы. Аркаңкылары, алдыңкыларын кичине протекторлары кичине кичине желеген. Түшүнүш керек. Только айдаш керек тең. Түшүнүктүү. Российский 07 канча болду экен бул? 2104 унаасы. 120 миң дейт. 0558 93 93 83 номеруна салат экенсиздер. 2012, туугандар. Ака, канча болду атат? Сүйлөшүп атабы. Баа болуп атабы, а? Канча кылып атышат? Аксакал, сүйлөсүнчү. Түшүнүктүү. Баа болуп атат дейт. Бул номерлары российский болсо сал арзаныраак болот, билесиздер. Базарда кыйла эле түшүрүп. Ушундай машинаны алып келсең, российский номерде. 50 миң деп атасызбы, ака? 50 миң дейт бул. Лада не болуп калат, ака, бул? 500 менен 45 23 32 номеруна чала бересиздер. Лобовойунда кичине гана жарака кеткен, а то унаанын абалдары жакшы эле. Айдаш керек экен да буну. Рулдары да өзгөчө. Обмен барбы, ака? Жакшы унаа чыкса. Бар. Обмен бар дейт. Сүйлөшөсүздөр, чаласыздар, бааны кыласыздар. Бул жерде дагы Лада канча бул? 111 би? Пулу канча экен, ака? 150 кеми бар. 150 кеми бар дейт. 2003 экен бул. 0559 05 59 08 номеруна чаласыздар. Мына. Унааны аласыздар. Охо, бул жерде 06 шоха турат. 06нын пулу канча болду экен? Таза. Караңыздар. 87, туугандар, бул. 0558 08 96 мыш. Ава, пулу канча болду бунун? 80 миң деп атасыз. Кожаный салон экен койчу, а? Ооба. Жылтырайт мына. Базар канча берди? Базар сурап сурап кетип атат эми. Сурап сурап кетип атат деңиз. Болушу канча болот мындай колго тийиши? 70 миң. 70 миңге берип бересиз наккасынан, а? Түшүнүктүү, ава. 70 миңди алып келесиздер. Бул 06ны ойлонбой көтөрүп кетесиздер. Жакшы экен. Жакшы, жакшы. Ылдам кабар, ака. Ылдам, ылдам. Бул жерде дагы 06 турат го, молочный, а? Бунун состояние сал түшүп калыптыр. Пулу канча экен, ака? Пулу аке 45 миң сом. 45 миң. Тоготор жери канча экен мындай болушу? Болушу турган. Болушу, а? 40ка берген жокпуз. Руль өзгөчө го, жаңыбы? Жаңы рул, ака. Гидравлика барбы? Жок. Жок экен. Бирок жаңы руль экен. Мына ушундай, туугандар, көрүп турасыздар. Кышкы дөңгөлөктөрү менен. Состояние жакшы. Чалыш керек, алыш керек. Бул жерде дагы пулу канча, пулу? Түшүнүктүү. Бул жерде дагы 06 турат. Дискалары жакшы экен. 06ны көбүрөөк тарт дегендер да болгон. 2004, туугандар. 74 менен 81 79 98. Пулун айтың, пулун, ака. Пулун айтың, пулун айтың. 100 миң. Кичине качып туруңуз, артын тартып алайлы. 100 миң дейт. Тоготор жери канча экен андай болушу? Нак санайм десе. 90 миңге. 90 миңгеби? 90 миңге дейт. Акча керек, сатыш керек тең. Мына салондор, туугандар. 61 миң пробеги менен күлүштү бураганда жүрөт. Баягы жүргүзүп көргөнбүз. Түбүндө бирок чириктер бар экен кичине, э? Мына жери бар. Мына ушул жеринде мындай чириктери бар, а то калган жери жакшы, гарантия бар мага. Карбюратор жүрөт. 2004. Эми базарда тарткандан кийин боло турган жерим болгондой айтыш керек. Пулу канча ака бунун? 130. 130 атасыздар. Баа болуп атабы? Канча кылып атат? 117 кылышты бербедиңиз, а? Сиздин чехолдорго да алыптыр. Пробег 36 миң экен, туугандар. Салондор жакшы. Бул 2011, 130 миң деп турат бул жерде. 0551 менен 08 10 80 номеруна чала бересиздер. Дөңгөлөктөр кандай болуп калат ака? Сал летний, а? Кичине дөңгөлөк алыш керек, ошо проблема экен да бул жеринде. Артына эки кышкыны саласыздар. Трассада басып-басып айдайсыздар эми. Мына ушундай. Бул жака өтө, бул жерде Нива турат. Ниванын пулу канча болду экен? Ниванын пулу канча экен, акалар? Кең түшүп турасызбы, тартып коеюн, а? YouTube'га. Канал боюнча. Арасынан Ниваларда сурагандар болгон, бул жерде көрүп турасыздар. Нива Тайга бул. 99-жылы чыгарылган. 709 менен 37 26 21 номеруна чала бересиздер. Пулу канча ака? Пулун айтыңчы. 130ба? Түшөбүзбү эми? Канча таштайсыз? Түшөбүз. Каерде жүргөн Нива бул? Каракулжа? Алайкудабы? Же Буйгадабы, же Ажике жайлоосунда жүргөн Ниваларбы? Российский номурда экен, а ушул жагы бар экен, а? Ажикенин кымызын ташыган Нива экен да, ака, ташый элекпи? Тамаша, тамаша айттым. Бул жерде кең кач турасыздар? Бул жерде 2114 турат, кара түстө. Болду ака азыр. Титановый дисктерде. 2114 канча болуп атат, ака? 130. Базар сурап атабы? Канча кылып атат? 115 кылыптыр дейт. Мына 104, 704 менен 02 03 91 номеруна чала бересиздер. 2010. Состояние жакшы, титан диска туугандар. Кара түстө, кара фарда мындай, кара түстө пленкаланган. Жакшы. Салондору стеклоподъемник иштейби, ака? Пробег канча болду? Канча жүрдү? Жандырыңчы бир көрөйлү. 219 миң экен, туугандар. Пробег. Мына. Кара түстөгү Лада унаасы. Ушул тууган канча сурап атасың? 70 миң? 70 миң. Мына. Арзан, туугандар. Бул жерге телефон номерларын жазбаптыр. 98-жылы чыгарылган. Телефон номерларды айтчы, тууган. 59 менен 13 10 11, а? Түшүнүктүү. Аркаңкысын атайын мындай ылдый жаткызгансыңарбы? Бит ачылыптыр да бирок. Бит. Караңыздар. 70 миң. Салондору 37 миң пробеги менен. Касак жокпу, тууган? Айдаш керек, а, только. Бензин куюп айдаш керек. Аркасы жатканда сонун болуптур. Көтөрүп кайра эме кылып алса болобу муну? Болот, болот. Пружиналары бар, запас. Запас пружиналары бар дейт. Чаласыздар, бааны кыласыздар, туугандар. Биз тазараак 07, тазараак Ниваларга өтүп баштайлы. Барган сайын сал кымбатына өтүп баштайбыз. Бул жерде УАЗ турат, Нива турат. Бул жерде 2013 экен. 0557 53 51 00 номеруна чалабыз. Пулу канча, ака, пулу? 300 миң. 300 миң. Базар канча кылды, ака? Базар ар кандай болуп атат? Ар кандай болуп атат? 300 миңден эми кичине түшөсүз да, э? 200 канча болот демек, э, мындай того тор жер. Боло турган жерлер ошо 260 болот. 260, а, боло турган жер, э? Эгер жакшы баа болуп калса, кичине азмаз түшөт одан дагы, э? Жок, ошол. Ошол болушу. Болду, ака. 2013 Тайга. 2013 Тайга. Жайлоого жүрө элек экен да мында, э? Жүрө элек. Мына Тайга. Тайга, туугандар, Тайга. Дөңгөлөгү косяги бар. Ушу кышкы дөңгөлөк алыш керек, айдаш керек, туугандар. 07 кимден, силерденби? Пулу канча, досум? 160. 2010 экен бул. 220 менен 63 88 62 номерине чала бересиздер. Кичине качып турасыз, ага, тартып алайын. Канча жатат экен? 160. Салондоруна киреличи. Базар канча кылды, досум? 140 кылды, бербедиң, а? Поликтери да жинди экен. Туңуздардын кири түшсө да, мунун араларына тыгылып калат. Эч кандай паласына тийбейт, кирдебейт, таза болуп турат мына. 85-жыл, 85 миң пробег жүргөн. Мунун абалы жакшы. УАЗ канча экен, УАЗ? УАЗ, УАЗ. Алай калыш керек же алай калыш керек? 97 экен, туугандар. Ээсинин номери жок экен бирокчу. Ша сатак болду да. Баасын да жазбаптыр, номерин да жазбаптыр бул. Кимден экен бул? Сизден бака? Сизденби? Кимден мынал? Сизден бака? Телефон номерларды айтың. 772 772 37 37 35 37 35 37. Дагы бир номер. Ha. 551 555. Ha, 555 91 91 11 30 11 30. УАЗ. Пулу канча, ака, пулу? 280. 280 сүйлөшөбүз дейт мына. Ылдам кабар. Моторлор. Каерде жүргөн, ака, бул? Россиядан келген боюнча жүрө элек дейт. Бул жерде дагы УАЗ турат. Пулу канча экен, ака, бунун? Жылыбы? Пулучу, акчасы? Ылдам кабар. Ылдам кабар. Пулун айтың, пулун. Керек жокпу? Болду, ака, анда. Тартпа десеңиз тартпай эле коебуз. Бул жака той Приора кимден, сиздерденби? Пулу канча, ака? 200 миң. Караңыздар, капкара. Дискаларын да караңыздар. 2008 706 менен 39 90 72 номеруна байланышасыздар. Таза экен. Чирик деле жок да бул, а? Чирик деле жок, ака. Гарантия бересизби? Кичине кичине аз маз болот дейм, а? Стеклоподъемниктерине көрүп турасыз, электропакет, салондору. Синаларда кожный. Жакшы. Гидравлика да барбы? Ооба. Аэробактар бар. Аэробак полный бар дейт мына. Синалар материалдары, мыналарды да караңыздар, сонун экен. Ягам электронный. Охо, ичи да сонун экен. Туугандар, карасаңыздар, датчиктери дагы мындай болуп сүйрүү болуп турат. Пробег канча жүргөн, ака, бул? Пробегин карап коюңузчу. Билип коелу. Алган адамга кызык болуп турса керек. Кана? 136 миң экен. Жок, 213 миң экен. Канча деп атат? 213 миң экен пробег. Жакшы. Жакшы жүргөн, орто жүргөн. Дөңгөлөктөр да жакшы экен. Титановый дөңгөлөктөр жок бака? Жайык эмес, а? Чаласыздар, аласыздар, бааны кыласыздар. Бул жерде 270 миңге УАЗ турат, 91-жылкы. 0553 70 70 18 номеруна чала бересиздер. Кимден экен бул? Ачылды. Кимден экен? Сиздерден бака? Жок. Келлек он кетти. Эси келлекпи? Биз көрүп атабыз эми. Каерден экен бул УАЗ? Каерде жүргөн УАЗ экен? Караңыздар. Жакшы экен. Бүгүн базарга 3 УАЗ турат. 3 УАЗ түшүптүр. Үчөө тең жашыл. Военный. Караңыздар. Буну алган адам алайкуга же болбосо буйгага Ошко каттаганы миниш керек да мына. Таштак жолдо жүрө турган УАЗдардын бири. Негизи тоолуу аймакка алыш керек, туугандар, тоолуу аймакка. Бул жерде кара түстөн 07 унаасы турат. 2012 экени. Таза. Родной краскабы? Кимден экен? 140 миң дейт. 0559 09 30 93 номеруна чала бересиздер. Ака, сизденби? Канча сурап атасыз? 140. 140. Базар канча берди? 115. 115 туура келбеди, а? Жок. Түшүнүктүү. 115тин үстүнө кичине кошуп сурай бересиздер эми, акаман. Номерлерин айтып кеттим сиздерге. Багаж тарабын ачып кетейин. Бул жагында дискасы жок экен, бирок дөңгөлөгүнүн эмеси бар экен. Мына капкара. Титан дискалардан салып, 16 же 15тен салып туруп, совсем оптикасын салып туруп, айдай турган Жигули да. Инжектор 2012. Мына ушундай. Бул канча болот бул? 150. 2010 ба? 2010, жашыл түстө. 0507 менен 19 91 99 номеринен чала бересиздер. Так. Салондору таза экен, туугандар, бул дагы. 94 000 пробеги менен. Тууган, пулу канча пулу? 150пи? Базар канча берди? Эми элеби? Машинаны коюп кеттик эле дейт. Эми эле келдик дейт. 150, туугандар. Bluetooth басып коюп эле жабып коет экенсиң да. Кайра ачышып, а? Иномаркада эле да. Иномарка дейт мына. Чаласыздар, бааны кыласыздар, туугандар. Мына дисканы караңыздар, жууш керек экен, а? 2010. 700 менен 09 33 60. Канча сурап атасыздар, ака? 120. 120. 100гө беребиз, если неме кылса. 100гө бере. Бул 05 ба? 2010 21 05 унаасы экен, туугандар. Айтам эле окшошпойт деп. Караңыздар, титан дискаларды караңыздар, арттары пасайган. Вид ачып турат, чачып турат, дискасы да зыңк. Жакшы. Сүйлөшөсүздөр, чаласыздар. 06 канча болду экен, ака? 135, 98-жылы чыгарылган бул. 0556 44 45 73 номерине чаласыздар. Таза 06ны издегендер барбы? Кейиним качып тур. Алдын тартып коюн. Дөңгөлөктөрүн да караңыздар, э. Болду. Базар канча берди, ака? 107. 107. Тура келбеди дең, а? Действительно таза экен эми. Дөңгөлөктөрүнөн эле билсеңиздер болот. Сиздерге кичине күн чагылышып, салондордо көрүнбөй калышы мүмкүн, бирок красканы байкасаңыздар болот, родной сыяктуу эле мына. Родной почти. Мына ушундай. Багыласыздар. 21 14 канча экен, тууган? 70 деп атабыз. 70. Лобовойунда кичине иши бар экен, а? Авто калган жери жакшы. 2007 0559 97 87 82. Ылдамка бар. Мына ушундай. Чаласыздар, бааны кыласыздар. Российский номер экен. Бул жерде мындай кичине эмеси бар экен, а? Боло турган жерим болгондой айтайлы, тууган, а? Түшүнүктүү. Обмен барбы? Кандай унаага карап атасың? Боло берет, а? Бир көрөсүң да. Жакса кылабыз, жакпаса кылбайбыз, же жакшына чыкса доплата кылабыз. Мына, туугандар. Сүйлөшүп көрүңүздөр тез арада. Катарынан Жигули тизилип турат го, катарынан. 06 канча экен, ака? 110 атасыз. Бунун чыгарылган жылы канча? 96 экен, а? 73 менен 91 59 59 номерине чала берет экенсиздер. Салондору дагы көк түстө, караңыздар, сон. Кышында отура турган салондордон экен. Жакшы, жакшы. Титан дискалардан алыш керек. Чалыш керек. Мынаны 180 деп атты эле да бая. 2000 жылы чыгарылган, туугандар, 79 менен 75 65 22. 180 таза 06, сары түстө, золотистый. Алтын түстө, туугандар. Пай, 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 пай. Мына ушундай. Чирик байкабайсың го. Караңыздарчы, байкасаңыздар, айтыңыздар. Бар экен чирик. Көрдүңүздөрбү? Мен го эңкей албай койдум. Сиздер көрсөңүздөр айтып коюңуздар. Бар экен. Чирик жок деп эле койбой белең дегендер. Бирок жаман таза экен, сүйүп калдым. Бул болгондо 150ке же 140ка мынаны кармайт элем да. Мечта да, бул деле кыял бар. Нива сизден баба? Бул жерде Нива Тайга турат. Пулу канча болду экен мунун? Сиздерден бака? Ээси жок экен да. Мындан да баягы 180 болот. 06 унаасы, таза. Түсү карасаң, молочный цветте. 96 туугандар 0502 менен 31 45 55. Сизден беле ака мына? Баягы багылып атышкан. Карап атышкан. Алайын деп жатышкан. Бул да кыялда баары бир карасаңыздар, салондор да таза туугандар. Магнитофон, аукс дегендер мына. Караңыздар, бар жогу жайында. Буга эмен салып туруп, телефондон салып туруп, YouTube'га кирип туруп, Геопиканын музыкаларынан коюп туруп айдайт турган Жигули да. Карасаңыздар, өзүнчө эле адреналин аласыздар. Баягы Геопикан эме дегендер бар го, баягы көбүнчө жаш молодежный жигиттер болуп калат го. Я с полярным бургом, фонтанчик, черным дельфином, из жизни видит лишь развело. Деп эле ушундай беле. Башын айтып бердим, э? Осень золотая, две столицы в разном стоял дегендей. 06 турат бул жерде. Кимден экен 06? 83 экен бул. 0755 19 92 92. Титан дискаларда туугандар. Арттары кичине косметика иштери бар экен, урулган сыяктуу, чийилген сыяктуу. Бунун баасы деле өлбөгөндө 80-90 болуп турса керек. Жакшы бирок. Пулу канча экен ака, пулу? Пулу канча болот аба? 400. Бул эмне болуп калат? УАЗбы? УАЗ Патриотпу? Кара түстө экен туугандар. Бул УАЗ Патриоттун жылы 2008, 2.7 объем экен, 77 менен 23 01 02 номерине чала берет экенсиздер. Мына ушундай. Пулу канча бабунун? Наркынын пулу. 150 кеми бар. Жүрүштөрү жакшы бунун. Каерде жүргөн экен бул? Же жаңы эле келдиби? 30 атыр. 06 дейт.